Туугандар, азыр бирок кеч кирип кетти да негизичи. Анан мен сиздерге бир жакшы нерсе таап койдум, Ютубка атайын чыгарып коеюн деп атам. Эми кроссовкага кызыккандар өтө эле көп эле. Маржинальный темада бул кроссовка жөнүндө экинчи видеом болуп атат. Мурда кроссовканы мындай эмеден, выставкадан барып тартып кеткем да. Эми аякта көбү мындай түшүнүксүзүрөөк болуп калган да негизичи. Доллар менен айттык эле бааларыны, анан Кыргызстанга жетиши канча деп көбү түшүнбөй калган. Азыр момундай сеточный кроссовка каалагандар ушул видеону түрдүрбөй көрүп туруңуздар. Мен азыр мунун складына барып көргөзүп берем сиздерге. Бул жактагы бааларыны бир катар айтып, качестволору кандай, сиздер менен бирге таанышабыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына момундай болгон сеточный кроссовкалар экен. Булар өздөрү ушундай кроссовкаларды чыгарат экен, чыгарган заводу бар экен. Анан заводунда сатып сатабыз дейт, анан акырында бир 5000 штук, 6000 штук калып калабы, анан аларыны ушинтип арзан баада беришет экен. Бул жакта биз бир эле нюансы бар. Момундай кроссовка дедик, ушунун линейкасы жок да. Ушул именно ушул өңдөн бир эле штук болушу мүмкүн да. Мына азыр болсо 42-размер экен. Ушул өңдүн 45и жок болуп калышы мүмкүн же 36сы жок болуп калышы мүмкүн да, аралаш эле келе берген. Бирок модель ушундай болот, мындай сеточный дедиби, сеточный. Азыр могу жакта мына көрсөңүздөр болот. Мына могу бир варианты, могу экинчи варианты. Мына ушинтип аралаштырып эле сатыша берет, туугандар. Анан, туугандар, бааларыны видеонун жүрүшүндө айта берейин. Азыр дагы бир жолу айтып коеюн сиздерге, башында эле сразу айтып коеюн. 22 юаньдан ушулар. Бул примерно 244 сом болот. Анан 244төн кийин сиздер каргосуна акча бересиздер. Каргосунун акчасын эсептегенибизде, биз азыр бул 340 сомдун тегереги менен Кыргызстанга жетип барып атат. Азыр эми анда кеттик, складынан эле барып сиздерге бир катар көргөзөлү. Бул жердеги варианттар ушулар. Мына бир бир тартып койсоң болот. Булар болсо, бул New Balance'ты өздөрү мындай копия кылган го негизичи. Анан астылары бирок азыр качестволорун да бир бир карап, кармап туруп көргөзөм сиздерге. Мына келиңиздер, эми качествосун байкайлы. Мына могу ичиндеги сынып кеткен нерсе, бул эме эле, мындай ичинде мындай менен. Мына качествону байкап атасыздарбы? Бул эч кандай жана Лининг, наркы беркилерден эч кандай калышпайт. Мына монтип кенен эле мындай эмете беребиз. Качествосуна 100% гарантия беребиз деп атат производитель өздөрү. Мына бирок булардын бир эмеси бар, коробкасы жок, туугандар. Без коробка эле, момундай эле упаковка болот дагы, жөнөтүлөт сиздерге. Анан эми, туугандар, бул экинчи вариантын көргөзөлү. Булары сеточный болду. Булар болсо мындай кадимкидей эле полноценный кроссовка. Мына кадимкидей эле могу мен кийип тургандай эле мындай кроссовка. Азыр мунун деле бирөөсүн кийип көргөзөйүн сиздерге. Мунун баасы болсо мындан арзан да. Негизи ушуну алып барып алып, жана жайма базардагылар сатса кандай болот экен? А 350дөн жеткизип берсек, биз сиздер 500-600 сомдон эле мындай коюп сатып берсеңиздер кандай болот, туугандар? Жооп берип көрүңүздөрчү. Мына азыр бирөөсүн кийип эле көргөзөйүнчү мен эле. Как раз өзүмдүн размерим экен, азыр ушуну кийип туруп чыгып кетем го. Мына, туугандар, мына мен азыр мына өзүмдүн размеримди да таап алдым. Эми карап туруңуздар. Мына эми, туугандар, ушул мен кийип турган азыр ушунун баасы болгону 20 юань. Ушул могул тарабы момундай кроссовкалар, момундайлар, сеточныйдан башкасы баары тең эле 20 юаньдан. Азыр мен кийип турган дагы 20 юань. Бирок жана эмесин эле айттым, момундай турабы, азыр ушундан эле тандап тандап эле сала беребиз да сиздергечи. Мына момундан кетти, мындан кетти, мындай эле тандап эле кете берет. Ну, в общем, арзаныраак вариант издегендерге ушул жумушту дагы байкап көрсөңүздөр болот. Азыр складына кеттик, анда биз менен бирге болуп туруңуздар. Туугандар, биз азыр жанагы айткан, көргөзгөн магазиндин бул складына келдик, келсеңиздер. Анан бир кызык нерсени айта кетейин сиздерге. Бул жердин өзүнүн фабрикасы бар. Биз булар менен көптөн бери иштешебиз да. Анан момундай тапочкаларды көп алчу элек, дегенде турат го. Азыр биз булардын фабрикасында тартабыз, бирок бул азыр складын эле тартайлы. Бул жерде кроссовкалардын кандай түрлөрү бар, анан баасын дагы азыр сразу эле айтып берем ушул жерден эле. Мына азыр бияктан эле бир эмени тартайын. Качествосы эми бизге жакты да. Мен Ютубка негизи мындай чачамача нерсени киргизе бербейм да, туугандар. Мындай өзүмө жаккан жакшы нерселерди киргизем. Анан азыр көрсөңүздөр болот мына жакта. Мына могуну эле ачайын. Эй, токто. Бул жаман оор нерсе окшойт. Мына. Мына. Азыр сиздер менен чогуу эле ушуну ачабыз азыр. Ичиндеги, бул эле өлтүрдүм бияктычы мен, бирок ичиндеги нерселерди азыр сиздерге бир бирден көргөзөбүз. Качествосу жаккан болсо, азыр каргосун дагы ушул жактан сразу эсептеп берем сиздерге. Кеттик анда. Обувька кызыгып жүргөн, эмне жумуш кылсам экен деп жүргөндөргө жөнөтүп коюңуздар ушунучу. Бул мына, туугандар, бул New Balance болуп кетти го. Мына момундай обувьтар го. Мына келе берсин, бияка кое берели. Мына обувьтарды көрүп атасыздарбы? Азыр буяка тизип туруп, башынан бир катар көргөзөм сиздерге. Мына ар кандай чыга берет го, туугандар. Анан биз эме кылсак болот. Бул азыр чисто кроссовкалар болуп атат да, могу ачканыбызчы. Мына могу коробканы мына жаңыраак эле ачканбыз. Мына жалаң момундайлар, летнийлер, көрдүңүздөрбү? Буяка тизе берейин мен. Эми могуну четирээк алайын дагы мен. Момундай обувьтар мына. Булары сеточныйлары. Азыр бирөөсүнү ачып туруп эле мен сиздерге мындай кылайын, мына өзүм размерин табайын дагы, кийип эле көргөзөйүн бирөөсүнү сиздерге. Мына могулары сеточныйлар, могулар, көрдүңүздөрбү? Качестволору асты калың бүт. Азыр ушул жерден эле мен сиздерге кийип көргөзүп берейин. Эми сиздерге жөн эле мындай бир туфта нерсе мындай пихать этип салыш эмес, көчөнүн тили менен айткандачы. Эми бир аз эми, туугандар, сиздерге бир катар бааларын түшүндүрө кетейин. Момундай болгон кроссовкалардын канчага түшөт сиздерге? 22 юань бул жактагы баасы болуп атат. Бул 244 сом болду. Сом менен айтайын. Буга сиздер каргосунун баасы азыр биз эсептеп чыгарсак, бирөөсүнө 90 сомдон отуруп атат каргосу. 90-100гө чейин отурат да. 80ден 100гө чейин отурат. Ошондо сиздерге канчага түшүп калды ошондо? 340 сомдун тегерегинде акчага түшүп калды сиздерге. Если ушундайлар сиздерге кызык болсо, бизге байланыша бериңиздер. Астыга номерлерди калтырып коем. Анан сиздер кантип тандайсыздар, ошону дагы айтып коеюн. Бул эме, бул фабрика мындай кылат экен. Линейка кылып туруп, өзүнчө линейкалары 50 юаньдан өйдө сатылат дейт. Анан момундайларыны ушундай коробкаларга аралаштырып салып келип туруп эле, могуда 200 штук бар деп туруп эле сатыла берет да. Мына мисалы биз мынтип тандасак болот. 36дан 40-размерге чейинкилерден 1000 штук бер мага депчи. Анан момундай кызыл цветтер анча аралашпасын же карасынан көбүрөөк деп тандасак болот расцветкаларына дагычы. Анан бирок бул моделинен мага баардык размери керек деп айта албайбыз, тилекке каршы. Бир эле нюанс ушул болуп атат. Если кимге ушундай кроссовкалар менен иштейм деп атса, 340 сомдон түшүп калат азыр. Кыргызстанга чейин, Ош, Бишкекке чейин жеткизип беребиз. Ким кроссовкага кызыгып аткан болсо, биздин номерлерге байланыша берсеңиздер болот. Азыр могул уже мен өзүм жакын досум уже 1000 штукту алып, азыр эртең буюрса жумушун баштайт. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Если ушундай контент кызык болуп атса сиздерге, биздиге комментарий калтырып коюңуздар: бул баалары арзанбы же кымбатпы? Мен ойлойм, обувьту негизи жакшы эле түшүнөм да. Анан өзүмдүн, исходя из опыта дегендейчи, карап көрө турган болсок, бул качествосу дагы аябай жакшы, баасы дагы эң сонун болуп атат. Сиздерге кызыктуу болсо, биз менен бирге болуп туруңуздар, биздин каналга катталып коюңуздар. Заказ кылууну кааласаңыздар, төмөндөгү номерлерге байланышсаңыздар болот. Биз менен бирге болуп туруңуздар.